Ассаламу алейкум, урматтуу Каракол шаарынын жаштары! Сиздерге мынакей бүгүн Аймеримдин сбору менен келип калдык. Эмне себептен келдик? Анткени үнү жетпей жатат да. Репосттор менен болушунча ушу Караколдун да жаштары колдоп атышат. Мынакей жаныбызда биздин инилерибиз, досторубузга рахмат ушунчалык. Мынакей кыздарыбызга да Алла ыраазы болсун. Келиңиздер, ушул Аймеримдин сборун тез күндө жаап салууга сиздер да салымыңыздарды кошуп бериңиздер. Каракол жаштары, биз сиздерди күтөбүз. Урматтуу кыргыз элим, биздин сиңдибиз Аймээримдин аябай олуттуу менен ооруйт экен. Ал оорунун аты деген СПА. Келгиле, баардыгыбыз кайдыгер карабай, кызыбызга Аймээримге баарыбыз 1 сомдон болсо да акча чогултуп, оорусуна жардам берип коелу. Айсезимдин үнү эч жака жетпей атыптыр. Биз, кыргыз элибиз, Каракол шаарынан жаштардын бүт баары чогулуп, өзүбүздүн салымыбызды, чоң салымыбызды кошуп коелу. Каракол шаарынын тургундары, ушу Аймерим сестренкабызга кайдыгер карабай, ушу оорусуна акча чогултуп, жардам көрсөтүп коелу. Ушу мындай ооруга чалдыгып калыптыр. Өксүкүргөн өл болот дечи эле, кайдыгер карабай 1 сом, 100 сомдон болсо да чогултуп, жардам берели. Ассаламу алейкум, жители города Каракол. По воле Всевышнего нашего Аллаха, нашей сестренке Аймерим нужна помощь. Покажем поддержку с нашего города Каракола. Всех ждем, друзья. Ооба, туугандар, сиздерден суранабыз. Мына М банктар астына дагы, видеонун астында да турат, оптимасы дагы. Колуңуздардан келишинче келиңиздер, салымыңыздарды кошуп, жардам берип коюңуздарчы. Каракол эли, биз сиздерге муктажбыз. Ушул Аймээримдин сборун тез күндө жаап салалы. Бар болуңуздар, ассаламу алейкум.